Ассалому алейкум, урматтуу Бостон Тоо YouTube каналыбыздын катталуучулары! Бул видеодо эч кандай инкубатор сатылбайт, достор. Бул видеодо ушул инкубаторлорубуздун жасалыш жолун биз жабык Телеграм каналыбызга жүктөп койдук. Инкубаторлорубузга келсек, экөө тең полуавтомат. Буга 90го чейин тооктун тукуму батат, бул бир полка болот. А буга болсо 150гө чейин тооктун тукуму батат, бул эки полка болот. Экөө тең полуавтомат. Ар 8 саатта ушундай кылып аралаштырып койсоңуздар болот. Бул жерге ушул өзүнүн болту болот, ошону салып койсоңуздар, болттун кызматы полканы жылдырбай кармап берет. Инкубаторубузга ушундай датчикти, ушундай влагомерди колдонобуз. Эгер сиздер ушундай бир иш баштайын деп жүрсөңүздөр, анда биздин WhatsApp группаларыбызга кайрылсаңыздар болот. Ушул эки инкубаторубуздун жасалыш жолун жана дагы брудерибиздин жасалыш жолун, бул болсо ручной аппарат, ошолорду толук Телеграм жабык каналыбызга жүктөп койдук. Ал жака катталыш үчүн биздин WhatsApp номерлерибизге байланышсаңыздар, биз сиздерге толук маалымат бергени, кудай буюрса, даярбыз.